Бисмиллах, альхамдулиллах, ассалату вассаламу аля расулихи Мухаммад ва аля алихи ва сахби аджмаин. Ассаламу алейкум, урматтуу бир туугандар. Ибн Атоилла Сакандари рахматулла алейхи атагандык Хикамул Атоия, Атоиянын даанышман сөздөрү аттуу китебинен сабагыбызды улай. Белгилүү аалым Шахидул Минбар Мухаммад Саид Рамазан Бути рахимахуллахнын берген түшүндүрмөсү менен бүгүн 3-чү даанышман сөз. Савабикул химами ла тахрику асварал акдар дейт. Бул даанышмандуулук азыр которгондо болбой алат. Походу чечмелеп которуптур да. Бул хикмат өзүнөн алдыңкы хикматты өтүлгөндө ошондон кандайдыр бир кимдир бирөөдө бүдөмүк тура эмес ой пайда болуп калуусу мүмкүн. Ошону оңдоп түзөө жана толуктоо иретинде кетет. Бизди жайыбызга коюңуз, алгач биз бул хикматты жалпылай сырткы маанисин которуп берели дейт. Савабикул химами ла тахрику асварал қадар. Химам деген бул Аллах Таала бизге ыктыяр берген. Ошол ыктыярдын негизинде келечекте соода жаатында болсун, устачылык жаатында, окуу жана башка тиричилик ар тармакта бир иштерди чечиш үчүн чечимдерди чыгарууга Кудай Таала бизге ыктыяр берген. Мына ошол чечкиндерибиз, биздин чечимдерибизди айтып атат. Ошол чечимдерибиз жашоонун ар кайсы жаатында болсун, ага жетем, буга жетем деген пландарыбыз канчалык күчтүү болбосун, канчалык кубаттуу болбосун, ал Кудай Тааланын тагдыр деген чебин тешип өтүп кете албайт дейт. Асвар деген бул суурдун көпчүлүгү, суур деген бул белгилүү баягы шаарды курчап турган бир чепти айтат. Ибн Атоилла Алла Тааланын гайып бизге белгисиз кылып, өзүнүн гайыбында бизге гайып кылып, мага жана сага Кудай Таала тагдырлап койгон. Ошол Кудайдын тагдырын өтө күчтүү, өтө бекем, катуу, бийик, калың шаарды курчап турган чепке окшотуп жатат. Душмандар канчалык аракет кылбасын, ал чепти биягынан тиягынан тешип өтүүгө эч кандай жол таппайт. Анын сыңарындай сен дагы Алла Тааланын тагдырын өзүңдүн мүдөө максаттарың менен, пландарың менен, алда койгон көптөгөн нерселерибиз, пландарыбыз бар да. Ошол пландарды коюуда биздин айлабыз курч болушу мүмкүн. Укмуш пландарды ойлоп тапкан болушубуз мүмкүн. Күч кубатыбыз дагы ашынып, ар тараптан биздин жөндөмүбүз бар болушу мүмкүн. Ошого карабастан Кудай Тааланын ошол чеп сыяктуу болгон бекем тагдырын тешип өтүп кете албайбыз дейт. Кул жеймин дейт куйрукту, Кудай билет буйрукту дегендей. Ибн Атоилла айтайын деген бул хикматтагы маани: эй адам уулу, каалаганыңдай иштегин, натыйжаларга жетүүгө каалаганыңдай аракет кылгын. Жана Кудай Таала сени коюп койгон бул себеп ааламында колуңдан келишинче ошол натыйжаларга жетүүгө себептерди аткарсаң дагы бир нерсени эсиңе түйүп койгун: сен кылып аткан себептер канчалык чечкиндүү, канчалык сырттан караганда сага таасирлүү болуп көрүнүп жатса дагы, эгерде ал сенин чечимдериң, пландарың, максаттарың Кудай Таала гайып эзелки өзүнүн илиминдеги өкүмүнө жана казасына каршы келе турган болсо, дал келбей турган болсо, анда ал мындай бир сөлөкөттүү өлүк сыяктуу эле эч бир пайда бере албайт. Эң оболу бизге важип болот дыккаттуулук менен каза жана кадар деген экөөнүн ар бирөөсүнүн маанисин билип алалы. Көптөгөн адамдар каза жана кадар дегенди тескери түшүнүп алышкан. Ошол көпчүлүк адамдардын ошол тагдыр маселесиндеги бүдөмүк ойлору менин ал-инсану мусайярын ам мухайярын, инсан ыктыярдуубу же ыктыярсызбы деген китебимди жазууга түрткөн. Мен ал китебимде бул тагдыр темасын кенен кылып түшүндүргөнмүн жана колдон келишинче адамдарга бүдөмүк болгон ойду жандырууга аракет кылмакмын. Жана ошол китебим тагдыр маселесинде көптөгөн адамдарга бүдөмүк болгон ойлорду кетирүүдө эң негизги жакшы бир роль ойноп берет деп үмүт кыламын. Эми ушул абалдан пайдаланып мен кыскача айта кетейин. Каза жана кадар яғни қаза ана тағдыр деген экөөнүн маанисин баяндоого кайтып
аны бир бүдөмүк бир түйүндү жандыра тургандай адамдарга туура эмес ушу тагдыр боюнча ойлор келип калган, ошону жандыра тургандай бир түшүндүрүү берүүгө аракет кыламын. Биз тагдыр деп эле билебиз да, илимде каза анан кадар деп айтылынат да. Экөөнүн айырмасы эмне десе, каза деген бул Кудай Таала келечекте боло турган бардык нерселерди эзелки илими менен билип коюусу. Ал эми ошол Кудай Таала эзелки илими менен келечектеги боло турган нерселерди билип койгондогусу өз убакты сааты келгенде ишке ашуусу тагдыр деп айтылынат. Бул эми Ашари мазхабы, Ашари акыйдасынын негизинде айтып аткан болушу мүмкүн, бирок Матуриди акыйдасында бул жерде лавзи гана талаш тартыш бар да. Матуриди акыйдасында деле ушундай дейт, бирок ал казаны кадар деп аткан болот, кадарды каза деп аткан болот да. Бирок аныктама ушундай. Соң ошол каза Кудай Тааланын, бул жерде мындай бир дагы бир кыстырма айтып кетейин. Ал нерсени бул хикматында айтпаптыр да, башка жеринде айтат. Бирок адамдарга түшүнүктүү болсун. Тагдыр маселеси дегенде бул Алла Тааланын илим сыпатына барып байланат дейт да. Илим сыпатына байланат дейт. Тамсил кылып айта келгенде, машинанын фарасы бар. Ал канча километрге чейин алдыга жарыктыкты соккондо алдыдагы аңгыл дөңгүл, оңго солго бурулуштун бардыгы билинип калат. Ошол жарыктыктын негизинде сен алдыда тиякта бурулуш бар экен, тиякта чуңкур бар экен, акырындайын деп ориентир аласың да. Анын сыңарындай Кудай Тааланын тагдыры дагы ошол Алла Тааланын илим сыпатына байланат. Илимдин шааниси, илимдин натурасы бул адамды мажбур кылуу эмес дейт. Илимдин натурасы бүдөмүк болгон нерсени жандырыш, жашырын болгон нерсени ачыкташ дейт да. Кудум эле жанакы жарыктык караңгылыктагы нерсени кетирип жарыкка чыгаргандай, мындай ачыктоо, жарыкка чыгаруу дейт да. Ошол Кудай Таала илими менен келечектеги нерселердин бардыгын билип койгон. Момдай болот деп ошонун негизинде Кудай Таала тагдырды жазып койгон. Демек бул жерде адамдын ыктыярдуу же ыктыярсыз дегенде тагдырдын байланышы жок дейт да. Бул жаатын алып караганда. Анан Саид Нурси рахимахулла деле айтат, мындай 1000 актанууну бияка кой, ошол тагдыр боюнча биз ыктыярыбыз жок, Кудай Тааланын колундабыз деп жанакындай фыркалар чыккан да. Андыктан биз күнөөкөр эмеспиз, мен арак иштим, анткени бул Кудай Таала менин тагдырыма жаздым дегендечи. Уялчы дейт да. Ар бир адам жүрөгүнүн түпкүлүгүндө ыктыярдуу экенин билет дейт. Ар бир жөнөкөй адам ыктыярдуу экендигин, ага каалоо берилгендигин, эрик берилгендигин, тандоого берилгендигин прекрасно билет дейт да. Соң бул тагдырдын арасынан кээ бир түрлөрү бар. Ишке ашуусунда адамзаттын каалоосуна эч бир катыш жок. Мисалы, мусибат, кайгы, капа, өлүм, оору, өнөкөт оорулары, бул нерседе же болбосо табигый кырсыктар, зилзала, жер жутуп кетүү, шамал, борон, суу ташкындары, сел, мына окшогон нерседе инсандын ыктыяры дагы жок, катышуусу эч бир жок. Бул Кудай Тааланын каалоосу менен болот, Кудай Тааланын жаратуусу менен болот. Ал эми тагдырдын экинчи дагы бир түрү бар. Ал жаратуусу менен болот. Бирок инсандын каалоосунда анда үлүш болгон болот. Мисалы, Асан жаман ишти кылууга ниет кылат, ыктыяр кылат, Кудайым аны жаратып берет. Үсөн жакшы ишти кылууга максат кылат, Аллах аны жаратып берет. Ниет, максат пенде тараптан, ошого жараша аны иш жүзүнө ашырып жаратыш, холк бул Кудай Таала тараптан болот. Бул эки түр тең, кандай болгон күндө дагы бир нерсени билип алгын, бул эки түр тең, яни сен ыктыярың болбогон тагдыр бар, сен ыктыярың болгон тагдыр бар, Мисалы, өңүң, түсүң, жынысың, келбетиң, бул абсолюттук түрдө биздин ыктыярыбыз жок.
мен тандап алган эмесмин эркек болушту, мен тандап алган эмесмин кыргыз болушту. Бирок Кудайым ушундай кылды. Ал эми намаз окуймбу, окубаймбы, илим аламбы, албаймбы, уже менин ыктыярым бар бул жерде. Ушул эки түрдөгү тагдыр тең Кудай Тааланын казасына, кадарына кирет. Анткени мунун бардыгы эмне менен болот? Каза, кадар эмнеге байланыштуу дедик? Кудай Тааланын илимине жана Кудай Тааланын жаратуусуна байланыштуу. Бул экөө тең Кудай Тааланын илими менен болот. Сен ыктыярың жок болгон нерсе дагы, мисалы кырсык. Сен ыктыярың болгон нерсе дагы, намаз окудуң же окубай койдуң. Бул Кудай Тааланын илими менен болот. Кудай Таала ошону билеби келечекте эле? Мурда эле билип койгонбу? Билип койгон. Кудай Таала ошол иш жүзүнө ашканда ошону процесстерди, жагдайларды ким жаратат? Алла Таала жаратат. Эми биз бул жерде тагдыр темасын өтө кенен айтыш ал тууралуу ага өзүнчө бир чоң тема. Эми Ибн Атоиланын бул хикматка байланышы мындай дейт. Кээ бир адам ырыскы себептерине токтолушу мүмкүн дейт. Анан ошого шугулданып, ошо менен иш алып барышы мүмкүн. Бирок карай келсе, баягы ырыскыда себептери кылат да. Мисалы акча табыш үчүн 1000 түркүн жумуштар бар. Анан ошол жумуштарды кылганда шариатка каршы келип калуусу мүмкүн. Анан бирөө жарым келип, бул кылып аткан жумушуң шариатка каршы, мындан алыс бол, муну менен иш алып барбагын десе, аны менен мындай деп спорт этиши мүмкүн дейт. Ырыскы табыш үчүн себептерди кылыш шариатта бар, талап кылынган. Алла Таала бекерпоз адамды жаман көрөт. Түгүл, мен Ибн Атоиланын хикматына карманамын. Ал жерде эмне дейт? Кудай Таала сен себептер ааламда койсо, аны аткар деп айтат, деши да мүмкүн дейт. Буга жооп мына ушул жерден келет дагы, сен мурда хикматта угал айтып атасың да, себептерин ааламда турганда себептерди кылыш керек. Бирок бул жерде кечирип кой, бир нерсе бар. Савабикул химам ла тахрикул асвар вал акдар. Сенин иш алда койгон план максаттарың канчалык күчтүү, айлалуу болсо дагы Кудай Тааланын тагдыр деген сепилин, чебин тешип өтүп кете албайт. Атап айтканда, мисалы дейт, сен шариатка ылайык келбеген бир жумушту кылып жатасың. Мисалы бир шаардасың, ал шаар арамга толгон дейт. Карасаң, сен дагы сыныктан башкасын баары жугуштуу болуп, ошол арамдарга жабышып, сен дагы ошолорго таасирленип, жуурулушуп бартасың дейт. Бул жерде сага милдет болот, ошол соодаңды токтот, бизнесиңди токтот дагы, эмне болуп кетсе дагы, башка сага бул күнөөлөр, бул жаман нерселер жукпай турган шаарды көздөй көчүп кеткин деп айтылынат дейт. Эми эгерде ал адамдын сенин шайтаның сага келип, Кудай Таала сага ырыскы табууга ушуну себеп кылбадыбы? Анан сен бул жумушту таштап сала турган болсоң, мунун ордуна ырыскы табууга кайсыл прибыль, кайсы нерсени сен табасың анын ордуна? Эгер бул эшикти жаап салсаң, ырыскынын эшигин өзүңө кесип салган болосуң го десе, сен шайтаның айткын дейт. Менин соодам жана бизнесим ушул шаарда кылып аткан, мен ырыскымдын булагы деп сага ким айтты? Менин жыргалчылыгымдын, жашоомдун чыныгы себеби деп муну сага ким айтты? Мындай бүдөмүк оюң мага үстөмдүлүк кыла албайт. Мен Алла Тааланын сөзү менен жашаймын. Астаиду билла, инналлаху ва раззаку зул кувватил матин. Чынында Алла Таала ал ырыскы берүүчү жана өтө күч кудуретке деп айткан. Алла Таала фаптага индаллахи ризқа, Аллахтан ырыскыны сурагыла, ырыскыны Алладан көздөгүлө деген, мен ушул аят менен жашайм деп жанагы шайтаныңа жооп берип койгон дейт. Ошондой эле мен пайгамбар алейхиссалату вассаламдын муттафак алей болгон Бухари жана Муслимде тең риваят кылынган, силердин кимдир бирөөңөр южмау инна ахадакум южмау халкуху фи батни уммихи 40 яуман нутфатан, силердин ар бирөөңөр энесинин курсагында 40 күн бир тамчы суу абалында болот. Сумма якуну алакотан, соң ал бир неме болот дейт. 40 күндөн кийин мислу залик алака, бир үзүм эт болот дейт. Алака кою кан болот дейт. Бир тамчы суу бир 40 күн абалында, экинчи 40 күн абалында коюланган кан болот дейт. Сумма якуну мулготан, соң бир үзүм эт болот, мислу залик 40 күндөн кийин. Сумма юрсал илейхил малак, анан 4 ай өткөндөн кийин, соң деп айтылып тур, ошондо 40, 80, 120. 120 болгондо 4 айдан кийин ага периште жөнөтүлөт дейт. Бул Бухари, Муслимде риваят кылынган хадис, пайгамбар риваят айтып атат өзү. Фаянфугу фихи рух, анан баягы периште 4 ай болгондо балага келип жан үйлейт дейт.
рух салат дейт Кудайдын буйругу менен. Юмару би арба калимат, жана периште 4 калиманы жазууга, сөздү жазууга буйрулат. Би катби ризкихи, рызкысы. 4 айдан эненин курсагында рызкысы жазылат дейт. Ва ажалихи, ажалы жазылат дейт. Ва амалихи, амалдары жазылат дейт. Ва шакиин саид, бактылуу же бактысызбы ошол жазылат дейт. Мен ушул хадис, ушул сөз менен жашаймын. Демек, сага келип жаткан ырыскы Алла Тааланын илиминде эч эле регистрация кылынган, жазылган, Алла Таала билген. Алла Тааланын казасына, тагдырына кирет ошол сен таап аткан ырыскы. Бирок анан сага ошол Кудай Тааланын ошол тагдырында, илиминде, жашырылган, гайыбында жазылган рызкы гана сага жетет. Ошол ал эми сенин мээнетиң, сенин жигердүүлүгүң, соода жаатында кылып аткан аракеттериң ошол Кудай Тааланын эзелки илим менен, өкүмү менен, каза кадарына регистрация кылып койгон нерсесине кызматчы гана болот. Алла Тааланын тагдыры сенин немеңе кызматчы болбойт, сенин иш алып барган мынау мээнетиң Кудай Тааланын каза кадарына кызматчы болот дейт да, ошону ээрчит дейт. Анан сен ошол сага васваса кылып азгырык ойду салып аткан шайтаныңа айтып койгон дейт. Эгерде Кудай Таала мага байлык жана ырыскыны жазган болсо, молдук жазган болсо, анда бул ырыскы мени ээрчит, мен каякка гана барбайын, каякта гана болбойн. Эгерде Кудай Таала мага өзүнүн эзелки илиминде аз ырыскы, ченелүү ырыс малды жазган болсо, анда ал ошол аз бойдон, Кудай Таала белгилеген бойдон калат. Мен канчалык жашасам дагы, канчалык жер кыдырып, соода жаатында 1000 түрлүү бизнес кылсам дагы дейт. Канчалык мен жер кессем дагы, ошол ааламдын чыгыш батышына кессем дагы, Кудай Таала мага дайыма жазган гана ырыскы жетет. Анткени деп туруп бул хикматты окуп атат. Савабигил химам ла тахрик асварал акдар. Сенин пландарыңды, максаттарың өтө укмуш болуп, айлалуу болуп, алыска чейин көздөлгөнү дагы канчалык курч бекен болбосун, Кудай Тааланын тагдыр деген чебин тешип өтүп кете албайт. Сен мына ушул жерден ошол Ибн Атойланын бул хикматы менен алдыңкы хикматтын ортосундагы байланышты билдиң болуш керек дейт да. Себептер ааламда деселе, бардык себептерди кыла бербей дейт. Аны иргешиң керек, ылгашың керек дейт. Анан бул жерде дагы бир акыйкат бар. Анда адамдарга мындай бир суроо туулушу мүмкүн дейт. Анда себептер менен иш алып барбай эле коелу анда. По-любому не себеп кылбагын, не аракет кылбагын, Кудай Тааланын маңдайга жазып койгон тагдыр деген стенасын тешип өтө албайт турбайбы? Анда эмне кылабыз, жер бетинде иштеп, аракет кылып, анда жата берели, алма бош оозума түш деп сен айтышың мүмкүн дейт. Буга жооп дейт. Сен ошол Кудай Тааланын себеп ааламында турган чагыңда эки абалдын бирөөсүндө болосуң дейт да. Жанакы эки абалды айтпады беле? Биринчи себеп ааламы болот. О Байышбеке. Биринчи себеп ааламы болот. Анан себептен бошотулган абал болот деп, ал башка. Анан себеп ааламында турганда дагы эки абалда турат экенбиз да. Биринчи абал ошол себептер шариатка, биринчи себеп сенден алыс болот экен. Сенин жигердүүлүгүңө, сенин мүмкүнчүлүгүңө баш ийбейт да. Кылайын сең, ал возможность, мүмкүнчүлүк сенде жок. Демек, бул учурда сен тажрид ааламындасың. Яни себептен бошотулдуң. Аны кылайын десең, ал себеп сага кол жеткис, алыс, сен мүмкүнчүлүгүңдө эмес. Демек, сен ал себепти кылууга милдеттүү эмессиң, ал себептен бошотулдуң. Бул жерде сенден талап кылынган нерсе эмне? Истислам. Тагдырым ушул жазылыптыр деп ошого моюнсунуң жана күтүүң. Мисалы, ажылыкка барайын деп атасың. Бирок ажылыкка барганга сенде себеп ааламында турасың да, мүмкүнчүлүк жок. Ажылыкка барганга $4000 акча керек. Баскан турган доллар, кой боюн союш менен койго $200 кетет. $3800 ажылык болсо, мисалда, как минимум $4000 акча керек. Карманный расход эсептебегенде. $4000 табайын сең, мүмкүнчүлүк болбой атат сенде. Айлыгың 15000 сом, 20000 сом, үй бүлөңдөн артпай атат. Демек, сенде азыр Кудай Таала себеп ааламынан сени бошотуп койду. Ажылыкка барганга сенде мүмкүнчүлүк жок. Значит, бул жерде талап кылынган нерсе сенден тагдырыңа моюнсун. Ушундай экен. Анан күт дейт. Ал эми ошол себептер пайда болдубу? Себептер алдыңа төгүлө келдиби? Анда сенден талап кылынган нерсе кылгын дейт да. Возможности кетирбегин дейт. Истаин биллахи ва ла таажаз. Кудайдан жардам сура, мүмкүнчүлүк келдиби? Алсыздык көргөзбөй, чечкиндүүлүк менен ошону карманып калгын дейт пайгамбарыбызчы. Анан
Эми ушул жерден примечанияда такасурул асбаб гойрул машруа фи хукмил адам кама закарна дейт. Акча табууга мүмкүнчүлүк атайыбай көбөйүп кетти. Бирок шариатка ылайык келбеген бир жол менен көп акча табууга мүмкүнчүлүк туулуп калды. Бул эмне болот десе, бул жоктуктун эле өкүмүндө болот. Себептердин ааламында түштүң, возможно пайдаланып кал эмес. Бул жок өкүмүндө. Анткени арам жол менен келип калды. Ал келбегендей эле болуш керек да сен үчүн. Бул жерде сенден талап кылган нерсе, аны билмексен болуп койгун, андан алыс болгун дейт да. Мисалы биздин эле Муса байке Сентира мешітіндеги замчы, буга чейин да айткам. Бир убакта баптистке намаз окуп бергин деп сунуштаптыр да. Ал убакта балыкчыда үйүм жок эле дейт да, квартиралап жүрчү элем дейт. Көрдүңбү? Бир жаназа, 4 такбир, бир үйлүү болуп калгантасың да. Бирок бул возможность деп эсептелбейт. Анткени шариатка ылайык келген жок. Муса байкебиз эң туура кылган. Ошондон алыс болду. Иншалла, ал үчүн Кудайым бейиштен үй берсин иншалла. Экинчи абал, ошол шариатка ылайык себептер возможно сенде туулат, мүмкүнчүлүк болот. Ал учурда сен эмне кылышың керек? Ага жүзөнүшүң керек, аны менен иш алып барышың керек. Бирок этикадың кандай болуш керек? Ушул себептин затында таасирлүү күч бар деп этикад кылбашың керек да, Кудай сактасын. Анткени себеби сен Кудай Тааланын себептерин ааламында турасың. Кудай Таала себептерин иш алып баргын деп буйрук берген. Бирок ушундай якын менен ар дайым сенин акылыңды жана жүрөгүңдү таштабасын. Таасир бул Кудай Тааланын каалоосуна гана байланыштуу. Кудай Тааланын өкүмүнө гана байланыштуу. Миң таасирлүү мүмкүнчүлүк болуп турса дагы, бирок Кудай Тааланын каалоосуна, Кудай Тааланын өкүмүнө каршы келсе, ал ишке ашпай калат. Анан ошол шариатка ылайык келген себептерди кылыш бул Кудай Тааланын кылгын деген биздин мойнубузга койгон вазыйпасы. Кудай Тааланын бизге берген буйругу. Демек, ошол себептерди кылып атканда биз себеп менен иш алып барбайбыз. Мисалы, мен чабам, мен дыйканмын, жаз келди, Кудайым мага жер берди, суу берди, ден соолук берди, дыйканчылыктын шаймандарын берди, үрөн берди, урук берди. Ошолорду сеп атканда мен материалисттер деле болуп, жерим турса, топурак капкара болсо, суу кенен болсо, бияк деген климаты жакшы, жылына 2 сыйра түшүн берген оштой болгон жер болсо, шаймандарым болсо, үрөн, бүт семирткичтерим бардыгы болсо деп Кудай Тааланы унутуп калбашым керек да. Мунун бардыгы деген жансыз сөлөкөт. Мунун затында таасир жок. Сен муну кылып атасың. Сырттан караганда дүйнө менен иш алып баргандай болуп атасың. Бирок бул Алла менен болуп аткан иш. Кудай Таала кылгын дегендиктен анын буйругуна моюн сунуп, анан себептер менен иш алып барып атабыз. Демек, сырттан караганда себептер менен эмес, Алла менен иш алып барып атабыз. Ал эми ошол себептерди кылгандан кийин андан натыйжалар пайда болот да. Үйлөнгөндөн кийин, мамиле кылгандан кийин аялдын боюна бүтөт, себепти кылдык, андан натыйжалар пайда болуп, бала төрөлөт. Урукту септик, жер тыттык, көмдүк, сугардык, себептерди кылдык, андан тартиптелген натыйжалар пайда болуп, түшүм чыгат. Ошол андан тартиптелип чыга келген натыйжалар себептерден эмес, ал Аллах Тааладан. Демек, бул себептер Алла Тааланын казасына, кадарына кызматчы гана болот. Каза менен кадар Кудай себептерге кызматчы эмес. Эмне Ибн Атойла бул хикматында ушуну айткысы келип жатат дейт. Анан ушул жерден бир нерсеге токтоло кетели. Бүгүнкү күндө көптөгөн мусулмандар бул жаатта мүчүлүштүк кетирет. Атүгүр кээ бир аалымдар дагы өздөрүн аалыммын, молдомун дегендер дагы, ислам чакырыгы менен иш алып баргандар дагы бул жаатта каталык кетирип, көгөрүп, көшөрүп, биз дүйнөдөгү себептерди иш алып барып жатабыз. Мисалы, от болсун, суу, уу, дары, тамак аш, булар затында таасири бар деп айтышат дейт. Кудай сакта, антип айтпа. Бул акыйдага терс келет. Нерселердин затында самостоятельно таасир бере турган эффект, таасир жок десең, бирок
деп туруп кайра сөздөрүн оңдоп ошол таасирди ошого коюп аткан Кудай Аллах өзү болуп атат да деп жооп беришет дейт. Мен бул жерде эми бул адамдарга акыйда аалымдарынын логикасы менен, калам илиминин логикасы менен жооп бергим келбейт. Анткени себеби алар калам илимине, акыйда илимине эч бир баа беришпейт. Алар үчүн баары бир дейт да. Андай болсо мен аларга балким таасир берер деп ачык Куранда келген кескин аяттар менен эскертүү жасагым келет. Анан аларга ошол чыныгы таухид акыйдасы талап кылган нерсени айткым келет. Алла Таала затында дагы жалгыз, сыпаттарында дагы жалгыз. Мисалы Курандагы аят Астагфирулла Бакара сүрөсү 255 аят. Аллаху ла илаха илля хуал хайюл койюм. Аятал Курси күнүгө 5 жолу окуйбуз, как минимум 5 убак намаздан кийин. Алла Таала өз улуу затын Койюм менен сыпаттап жатат. Койюм деген бул ал-Коим би амрил кауни куллихи аля давами вал истимрор. Алла Таала бул ааламдагы бардык нерселерин ишин Кудайым өзү жайгарып, өзү контролдоп, өзү кылып турат. Ар дайым жана уланыңкы түрдө. Роботторго бир программа берип таштап коюп, ана мен айтканда мен өчүргөн иштебей каласыңар, пока иштей бергиле, мен башка жумуштарым көп деп адамдар менен роботтордун ортосундагы мамиледе эмес. Секунд сайын ар бир атомдон тарта арш курсийге чейинки процесстерди Кудайым өзү жаратып, өзү контролдоп, постоянно ушундай кылып турат. Дүйнөдөгү кыймылдаган кайсыл гана нерсе болбосун, кичинекей атом, молекуланын ичиндеги нерселер болбосун, таасир берген, таасирленген нерселер болбосун, алардын бардыгы ар бир көз ирмем сайын Аллах тараптан келген күч кудурет менен иш алып барат. Демек, ушундан кийин кайсыл себептин өзүнүн эгемендүү бир таасири күчү калды дейт. Бир атом молекулада мындай өз алдынча бир таасир бере турган күч кубат жок. Башка бир аят Астагфирулла Рум сүрөсү 25 аят. Омин аяти ан такумас самау вал арду би амрих. Аллах Тааланын улуулугуна аят белгилердин бири асман жана жер Алланын амыры менен турат дейт. Атап айтканда бардык галактикалар, планеталар, жер, анын ортосунда бардык нерселер өз вазыйпаларын, Кудай Таала буйруган вазыйпаларын кылышат. Кудай Тааланын буйругу менен, Кудай Тааланын контролдоосу менен. Эми бул жерден унутпагын дейт. Такуму деген сөз турат, асман жана жер Алла Тааланын буйругу менен турат дегендеги такуму деген турат деген сөз бул фейл мудори дейт. Келер чактагы туюндурган фейлди айтат. Учурчак жана келечакта туюндурган этиштен турат. Араб тилинин грамматикасында бул фейл мудори, учурчак жана келер чакты туюндурган бул этиш ар дайымкылыкка, бир нерсенин ар дайым үзгүлтүксүз, ар дайым уланып тургандыгына далалат кылат. Демек, сен көрүп турган бардык аракеттер, бардык ааламдагы өзгөрүүлөр, кичинекей болсун, чоң болсун, көз ирмем сайын Кудай Тааланын кудурети менен, Кудай Тааланын буйругу менен ишке ашат. Эми Кудай Тааланын бул Роббани сөзүнө ой жүгүртө турган болсок, биз түшүнөбүз. Бизге көрүнүп турган бардык себептер Кудай Тааланын салтанатына, султандыгына баш ийген аскерлер болуп эсептелет. Кудуретти жана таасирди көз ирмем сайын Аллахтан алат. Алардын затында таасир бере турган эффект, күч кудурет жок. Эми ушундан кийин Кудай жалгыз болгон, ахат болгон, вахид болгон Аллах Тааладан бөлүнүп, сенин жаратууңа, кудуретиңе, контролуңа муктаж эмесмин. Мен өз алдымча эле эффектимди, таасирин берем деген кайсыл атом молекула калат дейт. Сабагыбыз эмкиде уланат иншалла. Субханакаллаху бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля анта астагфирука ва атубу илейк.